Нива мындай жасалыптыр. 2015, объему 1,7, баасы 600 000 сом деп айтып атат ээси. ВАЗ 2107, российский номерде, 2012, объему 1,5, баасы 100 000 сом деп айтылышы. ВАЗ 2107, российский транзитный номерде. 2012, объему 1,6, баасы 130 000 сом. ВАЗ 2107, Кыргызстан номери коюлган, 2011, объему 1,6, баасы 140 000 сом. ВАЗ 2107, сырткы абалы аябай жакшы, тунук. 44 000 жүргөн. Пробеги 44 000 километр экен. Инжектор экен, э? Инжектор таза болуп турат. 2006, объему 1,6. Дагы кайталап коюңузчу баасын. 180. 160ка берем. 160ка бере берет экен ээси. Тунук. Тартып кой, ачып кое бериңиз багажын. Ичин көрсөтүп коесуң. Мына багаждын ички абалы аябай тунук. Ана ээси алып берди. Тунук, жакшы, заводдон чыккандай эле болуп көрүнүп турат. Минилдеген деле эмес экен да. Пробегин канча дедиңиз эле? 44 000 болду. 44 000 километр жүргөн экен. 8 000 жүрүп келди, эле. ВАЗ 2107. Анда баллондор төртөө тең зимний. 2010, объему 1,6, пробеги 15 000 километр экен. Бул ошондо Россиядан келгени менен кошулуп, а? Келген пробеги менен, а? Анда 15 000 бул жака келгени менен болуптур. Баасы 250 000 сом. ВАЗ 2107, жылы 2010, объему 1,6, баасы 120 000 сом. ВАЗ 2106, российский транзитный номерде, 2001, объему 1,6, газ, бензинде, баасы 120 000 сом. ВАЗ 2107, Кыргызстан уже номер коюлуптур. Баллондор зимний, шиповый. 2011, объему 1,6, баасы 140 000 сом деп айтып атат ээси. Кеми бар экен. ВАЗ 2106, 1999, объему 1,6, баасы 130 000 сом. ВАЗ 2107, жакшыраак бир көңүл буруп коюңуздар, жакшыраак тартып коеюн. Российский номерде, транзитный эмес экен. Баллондору баардыгы тең. Баардыгы эмес, алдыдагы экөө зимний, липучкада. 2004, эң негизгиси баасы 42 000 сом деп жазып коюптур. Бирок Россиядан учеттон чыгарылган эмес, ошону да эске алып коюңуздар. ВАЗ 2106, 1999, объему 1,5, баасы 110 000 сом. Кызыккандар могу телефондорго чалыңыздар. Көрүнбөй атат окшойт. ВАЗ 2104, российский транзитный номерде. Крышасынын үстүндө багажниги бар. 2000-жылы чыгарылган, баасы 130 000 сом. ВАЗ 2106. Мына баягы. 2002, баасы 160 000 сом, объему 1,6. ВАЗ 2107, жылы 2000, объему 1,5, баасы 70 000 сом. ВАЗ 2107, российский транзитный номерде, баллондору летний, аркасы зимний. 2001, 11, объему 1,6, баасы 120 000 сом. ВАЗ 21011, 01 окшойт. 11дин бамперин коюп коюптур. 1983, объему 1,2. Ички салондору, сиденьялар кожа экен, күрөң түстө. Баасы 180 000 сом. ВАЗ 2115, 2003, объему 1,5, баасы 90 000 сом. ВАЗ 21099, мындай титановый дисктери бар экен. 1998, баасы 90 000 сом. ВАЗ 2104, 2001, объему 1,5, баасы 70 000 сомго берип берем дейт ээси. Кыргызстан номери коюлган. Ооба, жаңы номери. Лада Калина. Баллондору төртөө тең летний окшойт, а летний экен. Мындай штампованный титановый дисктерде. 2008, объему 1,4, баасы 150 000 сом. Нива транзитный номерде, 2002, объему 1,7, баасы 180 000 сом. Могу ВАЗ 2107, Кыргызстан номеринде экен. Жылы 2000, объему 1,6, баасы 70 000 деп жазып коюптур. Абалы орточородон кичине төмөнүрөөк. Дагы бир 07, 2010, объему 1,6, баасы 130 000 сом. ВАЗ 2108, мындай летний дисктерде, 2003, гидравликасы барбы? Климат контроль дагы бар экен, навороттору жакшы экен. А, торпеда 14түк экен да. Сиденьялар фиттики. Сиденье фиттики. Ооба. Ошон үчүн. Баасы 130 дедиңиз, э? 130 000 сом. Кызыккандар могу телефондорго чалыңыздар. Нива. Крышанын үстүндө багажниги бар экен. Баллондору летний, арканкысы всесезонный. 1998, баасы 200 миң сом. Нива Урбан мындай титановый дисктеринде экен. Баллондору да всесезонный. Мында коробтору бар экен. Жылы 2015, объему 1.7, баасы 7800 доллар.